Деп желигип, адам караганын гана ай, караңгы өлкөсө түн ушундай экен деп, атаңдын көрүң ала ушундай экен деп. Кайра жеңдин каныкей, муң ошондон эмнекең, кайра тартып дүрбүнү, чыгырыгын берип, чын көзүнө жиберип, чыңрабыйда бейтанай, чыңдан дүрбү жонотушту. Ошондо ата барыман деле, ошондо тайтору атаңдын көрүгү бие, тулпарлугу көрүнүп, туздаганда кара жер туш тушунан бөлүнүп, туя тийген туяга кембир болуп оюлуп, ошондо тайтору бизинче кыздын боюнда келе жатат жаны бар. Ошону карап турсаң, ошол кез 30 буудан соңунда атаңдын көрүгү көңүлү бөлүнөт, көк жал жердин абага көп көрүнөт, оруну капай сүрөп алган көрүнөт. Онжондо.